Саламатсыздарбы, павлония көчөтүнө кызыгуучулар! Эсиңиздерде болсо, жакшынакай өсүп турган павлония көчөтүн, 4 метрге өскөн көчөтүн бат өсөт жана тез өсөт деп мен текшериш кылып кыркып салгам. Кырккандан кийин, мына, көрүп турасыздар, бул жерден эки бутак чыгыптыр. Бул моундай чоң болчу, мына, жоон. Азыр көлөкөдө көрүнбөй атат, моундай калың. Кыркканыбыздын себеби, моундай бутактар чыгат. Ошол бутактын бирөөнү алабыз дагы, экинчисин калтырып коебуз, жакшы өскөн. Ошол текшериш болгондон кийин күзгө чейин Өзбекстанда 8-10 метрге чейин өсүп атат. Мына, мен Мырзакей айылында текшериш кылганмын мартта, эксперимент кылып. Мына, көрөсүздөр, мына, экөө турат, бирөөнү алып салабыз коркпостон эле. Мына, могулсу, сол жактагысы жакшы өсүптүр, бийигирээк экен, оң жактагысы кичинерээк экен. Кичинекейин алып коебуз анда, коркпой эле алабыз. Мына, бирөөнү калтырдык. Ушул бирөө эми күзгө чейин 8 метрге өсөт деп мен ишендирип кете алам. Муну бир ай сайын тартып көрсөтүп турам, өзүңүздөр көрөсүздөр.